акбар. Таңерте Борбордун эски аянтына намазга жыйылганы келген шаардын миңдеген тургундары менен конокторунун саны арбын. Болжол менен келгендердин саны 30 миңдин тегерегинде болуп, аянтка батпай калгандыктан жолдун четинде дагы намаз окулду. Айт намазды муфти окутуп, ага чейин дин аалымдарынын баяндары айтылды. Кечиримдүү болууга, кайрымдуулук иштерди көбүрөөк кылууга үндөгөн муфти айт майрамы орозонун жемиши экендигин белгилеп өттү. Албетте, жогору жактан талап кылынган бул жердеги жетекчилер менен аалымдар зоңолсо эл оңолот, жетекчилер менен аалымдар бузулса анда эл бузулат. Биз мамлекетибизди туруктуу, түбөлүктүү кармап калганга бир гана ушу туура түшүнүк, кечиримдүү жана бир өзү меймандостук кылып, жакшы адилеттүү өкүм сүрө турган болсок, Кудай кааласа ийгиликтүү жана жакшылыктар болот. Ал эми бийлик өкүлдөрү орозо айт намазына президент келбегендиктен анын куттуктоосун окуп, андан соң өздөрүнүн атынан келгендерди куттукташты. Кудайым ар бирибиздин аруу тилеги бизди кабыл кылып, кубанычтарыбызга кубаныч кошсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун. Өлкөдө бул күнү мусулмандар бири-бирине даамоз тийгизип, жакырларга белек таратуу адатка айланган. Муну менен катар муфтият тарабынан чогултулган садагалардагы тиешелүү катбардагы жарандарыбызга бөлүнүп берилген. Азыркы күндө бир жакын туугандарды эле кабылашып атпайбы? Ошондой эле бул күндө бири-бирин кечирисин дейт. Ошол үчүн бул жерде азыр айт намазын окуур менен менден кетти деп кечүүлүк кылып мындай бир кечирим сурап койса, бул улуу соопту алып кетет. Ачуусун жутуп кечирим сурап койгондугу үчүн Алла Таала буга бейиш берет деген. Беш парызыбыздан бирин ушу Аллахтан ачышы үчүн, калган төрт парызыбыз өзү үчүн ахиретке барып ушул бейишке барайлы деген. Бир эле ушул биздин беш парызыбызды берүү Аллах гана үчүн. Ошондуктан бул жерде албетте ибадат кылыш керек, сыйыныш керек Аллахка, анан тазалыгын көрсөтүш керек. Ошондой эле быйылкы орозо кармоо мурдагы жылдарга салыштырмалууда кыйла жеңил болгондугу менен айырмалагандыгы айтылды. Деги эле Рамазан айыбыз өтө жеңил болду. Кудай Тааланын рахматтары жаап, жамгыр жаап, салкын болуп, өтө өзгөчө быйыл өзгөчө болду да. Ошо аалымдарыбыз айткандай, ушу кыямат кайымда үч амалдын сообу бул кыяматка таза тартылбайт экен. Анткени соо ушунчалык чексиз экен. Ошондуктан биринчиси бул сабырдуулук дейт. Ошондуктан бул сабырдын айы болду. Ошондуктан эмес калганда 11 ай сабырдуу болуп, булай бизди сабырдуулук үйрөттү. Элиме жериме жакшылык каалайм, мамлекет башчылыгына узун өмүр каалайм, элибизге жерибизге тынчтык болсун, бакыбат турмуш болсун, жаштарга Кудай жаш узун өмүр берсин, карыларга ыман берсин. Айгерим Жаныкул, Чыңгыз Айбашев, 7-канал, Бишкек.